Кыздар, Ла Саграда, мынакей, караңыздар. Цвет болсо сонун ivory цветинде. Анан моундай кыска модель экен. Могу мен могу жерин түрүп койдум, моундай сонун жашыл резинадан, анан жашыл цветтеги, салатовый цветтеги лампасалары бар экен. Мынакей, шымы дагы прям классический вариантта болуп кетет экен. Астында моундай сызык сыяктуу кылып туруп тигилген и чекесинде тонкий салатовый лампасасы бар экен. Анан шымы классический стилде экен, мынакей, карасаңыздар. Анан кийин реглан плечо, үстү стойка, воротник, кааласаңыздар көтөрүп коесуздар, кааласаңыздар түшүрүп коесуздар. Анан мына фурнитураларын карасаңыздар, Ла Саграда ушунусу менен адамды азгырат да, прям сонун, эч нерсе болбойт. Замоктору дагы, билесиздер, Ла Саградан прочный, прям сөз менен айтып Ла Саграданы жеткире албайсың да. Ошон үчүн мен дайыма айтам, Ла Саграда рекламага муктаж эмес депчи. А материалы дагы плотный, айланайын, бир 10 жыл кийсеңиз болот да спокойночу. Анан фасону кичине кыскараак, фигурасына ишенген, өзүнө ишенген айымдар кийсе болот. Мынакей, жамбаш кичине ачылып турат же болбосо мунун үстүнөн узунураак футболка кийип туруп, анан көкүрөгүн ачып койсоңуздар, жамбаш жабылып калат, кыздар. Баасы болсо 13 500, размерный ряд 48ден 54кө чейин. Азыр как раз жайкы мындай стиль. Мен жакасын түрүп алдым, мынакей.